Здоровый контингенттин айырмасы, иммунитети өтө начар. И бул вирус жуккандан кийин ал вирусту организм өлтүрө албайт, ошон үчүн оор өтөт деп күтүш керек да. Ошон үчүн бул группа эмдөөнү сөзсүз алыш керек деген группага кирет, эмдөөнү жүргүзүш керек. А если эмдөөнү алган болсо, 6 айдан кийин дагы кайталап эмдөө жүргүзүш керек, потому что бул оору мурда ооругандарда дагы, вакцина алгандарда дагы баарына жугат болуп жатат. Азыраак болсо дагы оору жукпай калбасын үчүн эмес, ооруганда жеңилирээк өтсүн үчүн алыш керек деген эмне жыйынтык да. Жеңил өтөт деген туура келсе, буларга баары бир оор өтөт, потому что лимфоциттери аз мезгилде оору жуккан үчүн вирусту организм өлтүрө албайт, вирус баардык клеткаларга оңой тарап, и оору оор течениеде болот да.